Алтынбек Айылчиев Анарбек Солтонов атындагы орто мектебинин мугалими 37 жылдан бери эмгектенген билим уясы толук жылууланып жана жаңыртылгандыгына кубанууда. Анткени кышында мектептин ичи муздак болуп, сабак өтүүгө ыңгайсыздыктар жаралган. Эми жаркыраган мектепте балдарга билим берем деп турган чагы. Мугалимдер үчүн керектүү нерсе экен. Анткени баягы үйүңө кирсең деле жылуу болуп турса, ичкен тамагың аш болот. Өзүң жашынакай отурасың. Мектепке киргенде да азыр балдарыбыздын мындай жылуулугун, анан тазалыгын мугалимдер үчүн эң сонун шарт түспөдү да. Балдарыбыз жаркыраган кийим менен келишет, көңүлүң жайдары болот балдарды көрүп. Сабакты берүүгө эң чоң өбөлгө түшүп берет мугалимдер үчүн. Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын жана Швейцария өкмөтүнүн экономикалык маселелер боюнча мамлекеттик катчылыгынын каржылык колдоосунда Арис тарабынан ишке ашырылып жаткан жылуулук менен камсыздоону жакшыртуу долбоору 1 жылдан бери бул мектеп толук модернизациялоо иштеринен өттү. Мектептин чатырынан баштап эшик терезелери жана жылытуу системалары жаңыртылган. Жарыктыруу системасы алмаштырылды, жылытуу системасы алмаштырылды. Жаңы сырт жагында жаңы эшиктер коюлду. Бул өзүнүн энерго натыйжалуу боюнча Б классына жеткизилди бул мектеп. Мектепте окуучуларга жана мугалимдерге жакшы ыңгайлуу шарттар түзүлүп берилди. Окуучулар менен кошо мугалимдер, ошондой эле айыл тургундары дагы мектептин кайрадан жаңыртылышына кубанышууда. Анткени өзгөчө кыш мезгилинде класстар жылуу болот деп. Абал аябай начар эле, азыр аябай жакшы жаркыраган мектепке кирдик. Балдарыбыз жакшы билим алсын ошол жерден. Жакшы инсандар чыксын. Мурда аябай условия жок болчу, азыр условия бар. Мына 2 жылда ушул Солтонов мектеби толук 100% капиталдык эмеден өттү. Мына Кудай буйруса балдар ушул жаркыраган мектепте эми билим ала башташат. Биз эмнедейбиз? Баягы жалпы Калбайыл аксакал дарын атынан ушу ыраазычылыкты билдиребиз ушул. Солтонов атындагы орто мектептеги ремонт иштери өткөн жылдын июнь айында башталгандыктан балдар айылдагы бош үйлөрдө жана мечиттерде билим алып келген. Келерки жаңы окуу жылында балдар мектепте билим алышмакчы. Бул долбоорду биз 2 жыл мурун эле отканбыз. Июлдан баштап ремонт иштери жүргүзүлдү. Өзүңүздөр көрүп тургандай мектептин чатыры алмаштырылды. Мектептин айнектери, жылытуу системасы, электр системасы, андан тышкары санузелдер толугу менен оңдолуп бүттү. Эми мына жаркыраган мектепке жашынакай болуп кирип отурабыз. Айта кетсек, акыркы коңгуроо салтанатынан соң модернизациядан өткөн мектептин кызыл тасмасы кесилди. 41 жылдан бери капиталдык ремонттон өтпөгөн мектеп 1981 жылы салынып пайдаланууга берилген. Бүгүнкү күндө бул мектепте 380 окуучу билим алат. Негизи мектеп 20 миллион сомго капиталдык ремонттон өтүп 1 сентябрга толук даяр. Бегай Масынбаева, Чыңгыз Бокошов, Талас району.